Bugün Kızılkıya Şardık İçki İşler Bölümünün milisyanın uçaskalı kızmatkelerden turgan top jana şardık oğurlardan aldın alu jana mamleketik sanipit közümül borbordun kızmatkeleri menen birgelikte koomduk jaylarda aldın alu düşündürü işlerin jürgüzüştü. Tameki satkan dükündürdögü den soolukka tamekinin ziyandoolugu turaluu jarnamalar tameki taŋактарынын атайын кутучада сакталышы 18 жашка чыга электерге тамекини сатпоо эрежелери боюнча түшүндүрмөлөр берилди. 18 жашка жетелек балдарга эчтеке сатпайбыз. Көз запрещённый. Та темекки, алкоголь, жолорду сатпаш керек. Булар билебиз, но эми дагы эске алдык. Яшиктерди жабыш керек экен. Жабылып алдык. Азыр жабылып элек, но фирмага чалабыз, жабабыз. Учурда чылым чегүүнү азайтуу максатында бир катар мыйзамдар кабыл алынып, айып пулдар да киргизилген. Шаардык ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан калк арасында тийиштүү чаралар көрүлүүдө. Kızılkıya şaharının aymağında Şardık İşler Bölümü tarafından tüzülgen işmerçen negizinde koomduk jaylarda halkına den soolugun çıңдоо maksatında elin arasında düşündürüş iş-çaralar jürüp jatabız. Aldın aluu profilaktikalık. Azыр Айбек базарынан Тажибата базарынан баштадык. Коомдук жайларда тамеки тартууга анын ичинде электрондук тамекиге, кальянга жана аралашмаларга тыюу салынган. Кафе жана ресторандарда кальян чегүүгө болбойт. Аталган профилактикалык иш-чара шаардын аймагында улантылат.